Құрматты Тамгин Мырза, Корея Республикасына болып жатқан расми сапарымның алқағында жеке танысып жолығып жатқаныма өте қуаныштымын. Сіз менен бүткіл адамзатты ойландырған көйгөй туралы климаттың өзгеруі мәселесі бойынша ой-пікір алмашуға абдан қызықтармын. Құрматты Пан Ги Мун Мырза, заманбап Кыргызстан туралы сізге бір-екі сөз айтып кеткім келіп тұрады. Учурдагы тилекке каршы болып жаткан дүйнөдөгү татаал геоэкономикалык шарттарга карабастан өлкөбүз туруктуу экономикалык өсүүнү камсыз кылып келүүдө. Биз жаңы өнүккөн Кыргызстанды куруу үчүн өлкөгө алдыңкы технологияларды жана инвестицияларды тартуу боюнча тынымсыз аракеттерди көрүп келе жатабыз. Соңку 3 жылда Кыргызстандын экономикасы өсүш динамикасын көрсөттү. Ички дүң продукциянын өсүшү жылына орточо эсеп менен 9% түздү. Акыркы 10 айда ички дүң продукциянын өсүшү 9.6% түздү. Жылдын аягына чейин 10%ко чейин жетет деп турабыз. Мындан тышкары биз коррупция менен чечкиндүү күрөшүп жатабыз. Уюшкан кылмыштуулук менен күрөшүү боюнча толук масштабдуу иштер жүрүп жатат. Уюшкан кылмыштуулукту биз түп тамырынан бери жоготтук десек толук туура болот. Мындан тышкары биз инвесторлорго жаңы ыкманы киргиздик. Инвесторлордун ишенимин жогорулатууга, жагымдуу инвестициялык климатты жана бизнес чөйрөнү түзүүгө багытталган тийиштүү мыйзамдарды кабыл алдык. Жакында эле Кыргызстанга болгон өз сапарынын учурунда Бириккен Улуттар Уюмунун катчысы, башкы катчысы урматтуу Антонио Гутерриш мырза, буга чейин Кыргызстан уйкудагы сулуу болсо, ал эми азыр биздин өлкөнү чапканаттай баратат деп салыштырган эле. Бүгүнкү бул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып сизди урматтуу төрага мырза Кыргыз Республикасына келип биздин өлкөдө 2015 жылдагы сиздин акыркы сапарыңыздан бери болгон структуралык өзгөрүүлөргө жана башка өзгөрүүлөргө өзүңүз күбө болуп кетүүгө чакырамын. Чынгиянов Жапаров киргизиле. Саламатсызбы урматтуу президент Садыр Нуркожоевич. Мен Кыргызстанды ЮНДА иштеп жаткан кезимде 2013 жылдын апрелинде жана 2015 жылдын июнь айында барып келгенмин. Азыркы кезде чындыгында Кыргызстан азыркы кезде жүгүрүп учуп бараткан атка окшотуп элестетсе болот. Ошондой өсүп, ошондой темпте азыр өсүп баратканын байкап турабыз. Бириккен Улуттар Уюмунун башчысы Антонио Гутерриш айткандай эле Кыргызстан уйкудагы сулуу деп сүрөттөп кетиптир. Ошондой мен дагы ошол сүрөттөгүдөй эле Кыргызстанды ошол сулуу уйкуда жатып азыр кайра ойгонуп жаңы өзгөрүүлөргө баратканын байкап турам. Мен ООНдон кеткенден кийин бир нече должностьту алдым. Азыр мен глобалдык жашыл өсүү институтунун директору боломун. Кыргызстан глобалдык жашыл өсүү институтуна мүчө болуп катталганын билемин жана Кыргызстанда ошол институттун офиси ачылган. Келечекте Кыргызстанда климаттын өзгөрүшүнө каршы түрдүү проекттер иштелип чыгат деген үмүттөмүн. Урматтуу президент мырза, мени Кыргызстанга глобалдык жашыл өсүү институтунун директору катары чакырдыңыз. Мен анда сиздин чакырууңузду кабыл алып, келечекте барып келүүнү максаттап жатам. Биз өзүбүздүн тарабыбыздан глобалдык жашыл өсүү институту Кыргызстанда тез-тез кездешүүчү, болуп туруучу кургакчылык жана сел чыгуу боюнча өзүбүздүн жардамыбызды көрсөтө алабыз деп ишендирип айта аламын.